Эгемендиктин 32 жылдыгы жерүү алтын кени жайгашкан Бекмолду айыл өкмөтүндө белгиленди. Райондук деңгээлдеги иш-чара Табас райондук администрациясынын, Бекмолду айыл өкмөтүнүн жана Альянс алтын компаниясынын каржылык колдоосу менен уюштурулду. Өзүбүздүн салымыбызды коштук бүгүнкү иш-чарага. Альянс алтын компаниясы ар бир майрамдарда өзүңүздөр билесиздер, мындай бир кургол келбейбиз, калтырбайбыз. Ар бир майрамда салымыбызды кошуп, элибизди куттуктап, маанайын көтөргөнгө аракет кылабыз. Мен Альянс алтын компаниясынын жана жеке өзүмдүн атымдан бүткүл кыргыз журтумду бүгүнкү эгемендүүлүк майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кыргыз элибиз, мамлекетибиз Кудай буйруса өсүп өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулсын. Биз дагы жакшы, атактуу мамлекетте жашаган инсандардан болушубузду каалайбыз. Кудай буйруса мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө компания дагы Альянс алтын чоң салымын кошуп атат. Эми бардыгыбыз бир муштумдай болуп бириксек, мамлекет Кудай буйруса оңолот деп ойлойм. Азаттыктын майрамы айыл калкын кубандырды. Элеттиктер улуттук тамак аштардын көргөзмөсүнө катышып, даам сызышты. Мындан тышкары райондун маданият кызматкерлеринин аткаруусундагы концерттик программага күбө болушту. Жогорку деңгээлде уюштурулган салтанатка айыл калкы кубанып, ыраазы болушту. Республика боюнча биздин айыл өкмөтү алдыңкы айыл өкмөт эме бай айыл өкмөт. Ошону жакшы жетектеген киши болсо баары сонун болот. Элибизге мынакей өзүңөр көрүп отурсуңар, 32 жыл болду. Мурун анча өнүгө келе, эми азыр өнүгүүлөр жакшы. Майрамы менен куттуктайм. Жакшылык боло берсин элибизде. Айыл өкмөтүнүн тургундары катары ушул райондук администрациясына, ошондой эле Бекмолду айыл өкмөтүнүн администрациясына, Бекмолду айылдык кеңешине, ошондой эле Альянс алтын компаниясына ыраазычылык билдиребиз. Ушул майрамды жакшы деңгээлде уюштуруп берип аткандыгы үчүн. Эгемендик майрамынын шаңы менен атайын сыйлыктар ыйгарылды. Алкышка Альянс алтын компаниясынын өрт өчүрүүчүлөрү татып, Бекмолду айыл өкмөтүнүн ыраазычылык каты менен сыйланды. Биз айыл өкмөтүн негизи өрт коопсуздугу жагынан карайбыз. Акыркы күндөрү, акыркы жылдары бир 2-3 өрт катталып, биз өрт кырсынан үй эмеректерин, турак жайларды сактап калганбыз. Акыркы күндөрдө кече жакында эле бир сарай өрттөнүп, аны дагы биздин балдар ыкчам чыгуу менен өрттүн жайылышын убагында сактап, эч кандай кырсыкка алып келген жокпуз. Бүгүн эңмести маалап, Бекмолду айыл өкмөтү өздөрүнүн ыраазычылыгын билдирип, бизге ардак грамота баракчасы тапшырып, өтө эле чоң ыраазычылыгын билдиришти. Келечекте биз эл үчүн иштей беребиз, эл үчүн кызмат кылабыз. Альянс алтында бизде аябай көчүрмөн, профессионал балдар, жигиттер иштешет. Койгон милдетибизди, тапшырмаларыбызды убагында так жана сапаттуу аткарууга дайындайбыз. Эгемендиктин 32 жылдыгына арналган иш-чаранын соңунда уюштуруучулар тарабынан сый тамак тартылып, аруу ой тилектер айтылып, аксакалдар бата беришти.